Туулган жер, сенсиң менин ийиккеним. Тууруңан учуп куштай бийиктедим. Кызыл от үйлөп чыккам очогуңдан. Кыйбасым, тумарым, ыйык жерим. Койлордой короодо кийиктериң, аскадан кишенейт күлүктөрүң. Тазаган жоон билек уландарың, таңшышат зоолордон уларларың. Чегирткен кадимки эле бүркүттөрдөй. Чеберлер сенден чыкса кубанганмын. Чапчыма ашууң тагдыр ашуусундай. Чаткалым, элиң бийик мунарларың. Мээри түшкөн кудайдын арылбаган. Мен кантип сагынбайм айылданан? Меккеге да бербеген жаратканым, момун калкка кут кылып дайындаган. Жашап жаткан мен азыр өрөөнүмдө, Жанчархан, Гүлбөсканың байырлаган. Балалыктан чаң жолуң багыт болгон, бабалардын издери тарых болгон. Энелердин кош канат тилегиндей, эгиз тоолор этегин жайып койгон. Ыйыгыңдан айланам, куттуу жерим. Ыдырыстай пайгамбар кайып болгон. Чоң үмүттү артышса элим самап, чокуларды көмчүдөй терим агат. Каным кургап, чоң үмүттү артышса элим самап, чокуларды көмчүдөй терим агат. Тагдыр берген өмүрүм калгычакты тартам, тартам түйшүгүң тегиз карап. Ата журтка татыктуу болсом деген акыныңмын, кызыл эт, темир канат. Поэзия мен үчүн бул тунуктук, бийиктик, тереңдик. Ыр жашаган жүрөктө кир жашабайт. Ыр ар дайым адамды жакшы жака үндөп турат, жакшы ойлорду жетелеп турат. Ыр мен үчүн бул жашоонун тартибине мени салган өзүнчө бир компас десем болот, багыт десем болот. Комуз чертпеймин, ал жактан сага жетпеймин. Эл амандын оронун эми мен энсиретпеймин. Тийишпей ырда болбосо, тилиңди тишке кептеймин. Кокуй күн мени чиритпе, комузуң жок деп тийишпең, а сени комузсуз эле эптеймин. Ала Тоо, өлкөм Кыргызстан, ажайып көркөм Кыргызстан. Укмуштун баары табылган уютку чөлкөм Кыргызстан. Кыргызстан демим, Кыргызстан кылымды кебим, Кыргызстан 5 күндүк өмүрүмдөгү бейишим менин Кыргызстан. Кыргызстан, алга, Кыргызстан! Кыргызстан, жаша, Кыргызстан! Сен гүлдөп өсө бересиң, кыз уулуң барда, Кыргызстан. Кетпегеним, оюмдан чыкпаганым, кемтигимди көрбөгөн, укпаганым. Сени бүгүн сагынып ыр жазайын, мени бүгүн түш көрүп укта, жаным. Эмне десең баарына кошулам да, эзилгенин көзүңдөн окуганда, түбөлүгүн эске алып бул сезимдин, түшүмбү деп кетемин чоочуганда. Күмөнүм жок, мен сени сүйүп калгам. Күндөр өткөн булактай тунуп калган, кулап түшкөн жашыман аппак болуп, кусалыгым айрандай уюп калган. Жаралуулар жанына кошот мени, жапысынан ойлордун бошот мени. Калдалактап баратам максатыма, кандай тагдыр, билбеймин, тосот мени. Кожоюну өзүң бол, түнөгүмдүн кокусунан жактырган күнөөлүүмүн. Өмүр өтүп кетпесин арман менен, өксүгөнү басылбай жүрөгүмдүн. Канчалык өмүрлүк жолдошуң сени түшүнгөнү менен, баары бир турмуш өзүнүн нугуна сөзсүз алып кирет экен, өзүнүн майда чүйдө түйшүктөрүнө бир сыйра малып чыгат экен. Турмушка чыкканга чейинки кездерди айтсам, ал убакта ырдан башканы ойлонбойсуң. Болгон ойлогонуң китеп, изденгениң китеп жөнүндө, окуганың адабият жөнүндө, маданий чөйрөдөгү жаңылыктар жөнүндө болуп калат. Ал эми турмуш баары бир бир аз алаксытып, кичине кичине аксатып коет экен. Турмуш кургандан кийин дээрлик жазыла элек десем деле болот. Эми жазылып атат, бирок социалдык тармактарга чыгарбай элемин. Балким, биротоло китеп кылып жазып чыгарамбы деп, жазып коюп эле өзүм окуп, өзүм окурман болуп эле жүрөм азырынча. Анткени мурун жазсак, жазган ырыбыз жазгандай жага берчү. Азыр тандайт экенбиз: бул сабы кандай болуп калды, тиги сабы кандай болуп калды, мындай сап башка акындарда жокпу? Кээде болот да, айрым акындардын ырларын тааныбай, билбей калып, окшоштук болуп калат. Ошол учурларды эске алат экенсиң. Алгачкы ыр жазып жүргөн убактарда ал нерселерди көбүнчө маани бербей калышыбыз мүмкүн болгон учурлар болот экен да. Азыркы учурларда мен аябай кылдаттык менен карап жазам жана чыгараардан алдын дагы аябай ойлонуп жазам. Мурда жаздымбы, азыр жазсам, эртесин чыгарып, ушундай болчу да. Кимдерден алысырап мен, кимдерден кубат алдым, кимдерди ыйлатып мен, кимдерди кубанта алдым, кимдерге жакшымын деп, кимдерди айта аламын, кимдерге алаксып мен, кимдерди байкабадым, кимдерге өгөй болуп, кимдерге жакын болдум, кимдерге баркым кетип, кимдерге асыл болдум. Кири жок ак жүрөктү кимдерди жыйнай алдым, кимдерге далым салып, кимдерди сыйлай алдым, кимдерге күнүм түшүп, кимдерге бийик болдум, кимдерди сыздатып мен, кимдерди сүйүп койдум, кимдерден көңүл калып, кимдерден тажабадым, кимдерди жоготуп мен, кимдерди таба аламын, кимдерге өтө берген, кимге жакпас жоргум бар, кимдердин жүрөгүндө ким деген орунум бар. Күйүнгөндө, анан сүйүнгөн учурларда эргүү келет. Анткени ошол учурда ыр жазганда адамдын жүрөгүнүн толкуну, жүрөктүн эмоциясы ырга айланып чыгат. Ар кандай болуп калат. Кээде жөн эле отурганда деле, табиятка суктанып деле, табият менен сырдашып, алардын тилине кирип деле кээде ыр жазып калган учурлар болот. Бир китебим чыкты, «Баш тартпас жол» деген китебим чыкты. Бирок ошол учурда мен аябай толкунданып, эми баарында эле ушундай болсо керек деп ойлойм да. Алгачкы китеп сөзсүз толкундануулар менен чыгат. Алгачкы наристеңдей болот. Аны жаратыш, ар бир ыр жаралган сайын өзүңчө кубанасың. Ал жактагы жоопкерчилик болот, ырга болгон мамиле болот, аны эл кандай кабыл алат дейт. Ыр жараткандан дагы элге сунуп атканда андагы жоопкерчилик биз үчүн абдан чоң. Себеби канча деген калкка сунабыз. Ушу кыргыз, казак, өзбек, Орто Азиянын элдери дагы которуп окуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн өтө азиздик менен мамиле кылып, аяр мамиле кылып, жоопкерчилик менен жазганга аракет кылабыз. Муздагына таңдардын түтүп жүрөм, мурдагыдай жылыбай үшүп жүрөм. Кемисе да жашоомдун тузу канча, келем деген сөзүң бар, күтүп жүрөм. Андан бери көп суулар агып кетти, алдастадым, айта албай анык кепти. Күттүрүп сен жолуман кезиккенче, күндөр мага далысын салып кетти. Тамырында запкы бар жараттуудай, тамчылаган жаштарым агат суудай. Эмне деген жерлерге барсам дагы, эч нерсеге койдум го алаксыбай. Тоолор кулап, мөңгүлөр эридиби, тоодой болгон бакытым кемидиби? Жазганымды чекеге сүрүп салып, жакшы көргөн адамым жеридиби? Мурда илхамдын негизинде эле ырлар жаралып калчу. Азыр техникасына карайм, маанисине карайм. Келген илхамды эле ыр экен деп жаза калбайм. Азыр аны дагы өзүмдүн таразама салам, өзүмдүн элегиме салып, ошентип аяр мамиле кылып калам. Мага мактоого караганда чыныгы көз карашын айтып, чыныгы адабиятты тереңден түшүнгөн сынчылар сындап берсе, мен абдан кубанам, туура кабыл алам. Анткени баатырды баракелде өлтүрөт дейт го. Мактоонун баардыгы эле ал жакшы нерсе эмес деп ойлобойм, ооба. Табышмаксың, жандырмагы чечилгис, табериксиң, тагдырымдан кетиргис. Сендей жанга кыянаттык жасалса, бүткүл дүйнө, бүткүл өмүр кечиргис. Туйгунусуң, кыйбай турган калкымын, тунугусуң, сыйлай турган жаркының. Көңүлүмдүн асманынан көрүнүп, сен бийигим, сен тунугум, жаркыдың. Катарынан суурулгансың көптөрдөн, карегиңен кайталангыс өрт көрдүм. Түнөгүмөн жандуу көргөн күндөрдү жүрөгүмөн жомок сымал өткөрдүм. Сездирбедиң мерез дүйнө ызгаарын, сен де кобон жоготпосун ыргагын. Шерлер гана жашай турган дүйнөнүн шедеври сен окшойсуң мырзанын. Азыр мурункуга салыштырмалуу жакшы го деп ойлойм. Себеби азыр бизде мүмкүнчүлүктөр аябай көп. Могу интернет деген нерсе бар го, ал жактан каалаган чыгармаңды, каалаган акыныңды издеп таап аласың. Китепканалардан таппаган китептериңди электрондук вариантта таап алсаң болот да. Изденүүгө бизде азыр мүмкүнчүлүктөр аябай чоң. Биз ошол нерселерден, мүмкүнчүлүгүбүз болуп турган нерселерден ката кетпешибиз керек. Ката кеткенге акыбыз жок да азыркы учурда. Мекен калып мага бөтөн күндөмүн, мен алыстап кантип экен үйдөгүм. Жылуу үйдө олтурсун деп үшүбөй, жылуулугун күтпөй калдым дүйнөнүн. Жалгыз жолду, жалгыз күндү улаймын, жаздыгыма жалгыз күндө кулаймын. Чамам жеткен жерге чейин жан үрөйм, чачаласын тери үчүн Кудайдын. Шамалы көп, адамы көп элдемин, шаарларында имарат көп жердемин. Балбылдаган үмүтүмдү туу кылып, баарын издеп, жарык издеп келгенмин. Бул калаада баары көзгө жапжаңы, булбулу жок, көрксүз экен шактары. Бул калаада жашайт экен билинбей, адамы да, асылы да, акмагы.